Кыргыз-орус кайчылар жылынын алкагында эки өлкөдө экономика, саясат, спорт, маданият, соода сатык тармактарына тиешелүү 200-гө жакын иш-чараны уюштуруу мерчемделген. Эри шаркак жылдын ачылуу аземи 27 февральда Орусияда өткөрүлгөн. Аны улай бир топ саамалыктар эки өлкөдө тең өткөрүлүшү керек эле. Учурда эпидемиологиялык абалга байланыштуу иш-чаралар онлайн форматында уюштурулууда. В этом году у нас мы провели в основном в онлайн формате. Бул жылы биз чоң иш-чараларды онлайн форматында өткөрдүк. Биздин белгилүү маданият тармагындагы инсандарыбызга онлайн концерт уюштурдук. Андан сырткары Кыргызстанда Орусия күнүнө карата да аралыктан концерт болгон. Бизде пандемияга байланыштуу иш-чаралардын жарымын онлайн форматында өткөрүүгө, калгандарын 2020 жылдын экинчи жарымына жылдыруу боюнча келишим түзүлгөн. Кыргызстан менен Орусия көп жылдан бери биргеликте чоң долбоорлорду ишке ашырган стратегиялык өнөктөштөр. Кыргыз-орус алакасы достукка, биримдикке жана колдоого негизделгенин пандемиядагы жардамдарда тастыктады. Саясий серепчи Игорь Шестаков эки өлкөнүн туруктуу жана бекем кызматташтыгына карантин учурунда чек аранын жабык болгону да тоскоол болгон жок дейт. При этом все-таки сотрудничество мы видим, оно не просто вот продолжилось. 200-гө жакын иш-чара белгисиз убакытка жылдырылган окшойт. Бирок ал кызматташтык карантинге да эки өлкөнүн жабылганына карабастан уланып келет. Пандемия учурунда Орусия алгачкылардан болуп бизге коронавирусту жеңүүгө жардам берди. Тест системалар Орусиядан алып келинди. Кийин бизде абал курчуган учурда 100-гө жакын орус дарыгерлери келип, тиешелүү дары-дармектер менен жабдуулар жөнөтүлдү. Мунун баары эки өлкөнүн кызматташтыгынын негизинде болду. Орусия канаатташ жылды мурдагы постсоветтик өлкөлөрдүн арасынан Кыргызстан менен биринчи жолу өткөрүүдө. Эки өлкөнүн кызматташтыгы бардык тармак менен тыгыз байланышкан. Ошол себептен мамлекеттер арасында өткөрүлө турган канаатташ жыл Кыргызстан үчүн чоң мааниге ээ дейт серепчилер. Бул албетте Кыргызстанга жакшы белги. Россия Кыргызстандагы ушул жылды өткөрөбүз деп өздөрү демилге көтөрүп, ачылышы дагы, ачылыш аземи дагы өтө жакшы болду. Анткени азыркы учурда көптөгөн СНГ мамлекеттеринин арасынан Кыргызстанды тандаганы бул жакшы белги. Бизди өзүнө жакын мамлекет катары көргөн белгиси. Бирок ошол эле убакта биз өтө эле ушул ойлорго кирип кетип дагы бизден жакын дос жок экен деген да ойго кирбей, бул мүмкүнчүлүктү колдонуп, өтө мындай муздак мамиле кылып, болушунча Кыргызстанга жакшылыктарды алып келе турган мүмкүнчүлүктү колдонуш керекпиз. Кыргыз-орус эри шаркак жылынын расмий жабылуу аземи өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу 2021 жылы өткөрүлөт. Андан сырткары бир топ маданий гуманитардык иш-чараларда кийинки жылга жылдырылган. Талай Гүлэрматова, Бакыт Кошалиев, 5-канал.